Министрлер кабинетинин башчысы парламентке 2 айдан кийин кум төргенин иштетүүдө жаңы келишимдин долбоорун алып келди. Ал буга чейин жогорку кеңеш четке каккан меморандумдун негизинде жазылып, анда 50% өлүштөгү теңметең биргелешкен ишкана түзүү каралган. Айрым эле күлдөрү жогорку кеңеш кумтөрдөгү Кыргызстандын өлүшү 67% кем болбошу керек деп тапшырма бергенин эскертип, мындай болбогон шартта келишимди кароого негиз жок деп айтып чыкты. Бирок төрага Асылбек Жээнбеков жогорку кеңештин Ошол токтомунда өкмөттүн буга чейинки сүйлөшүүлөрүнүн жыйынтыгы тууралуу маалымат да жазылганын айтып, өкмөт мүчөлөрүнө сөз берилди. Башкаруу маселеси. Эң биринчи маселе коюлган. Өкмөт мүчөлөрүнүн кум төргенин иштетүүдөгү буга чейинки келишимдердин мыйзамдуулугу анын айланасындагы маселелер боюнча экономика министри Темир Сариев сүйлөп жатканда, депутат Өмүрбек Текебаев Сариевдин сөзүн угуунун кажети жок деп кыйкырды. Өмүрбек Текебаев, сиз күлбөй эле коюңузчу. Gülüverin sandı. Anda mağa söz veriniz ben bütü olayım. Temir Erkibayç, bütü olayınız. Bütü olayınız. Urmaz Cumhurbaşkanı, ukkula, cakbasa, siz ukbasanız başkaları uğa. Temir Erkibayç. Doktorunuz. Мурадыл Мадеминов болсо маалыматты уккусу келгенин айтып, эки эл өкүлү мушташа кетти. Мушташып айтышып алган соң депутаттар суроолорун министрлер кабинетинин башчысына берди. Премьер-министр Жантөрө Сатыбалдыев Кыргызстандын үлүшүн 67% жеткирүүгө өкмөттүн күчү жетпегенин айтты. Ал белгилегендей, кумтөр долбоорун реструктуризациялоодо эки гана жол бар. Ал сүйлөшүү жана сот аркылуу маселени чечүү. Соттук териштирүүлөр биз тараптын пайдасына чечилишине мүмкүнбү деген суроо баардыгыбыздын оюбузда бар. Менимче бүгүн бул залда отургандардын дээрлик көпчүлүгү биздин пайдага чечилишине кепил болуш өтө оор маселе. Мындан улам сүйлөшүүлөрдө эч кандай каржылык милдеттенме жок. 50-50% үлүш менен биргелешкен ишкана түзүү чечимине келгенин Сатыбалдыев билдирди. Жаңы ишкана түзүлсө, анын төрагасы Кыргызстандан, ал эми анын орун басары Канада тараптан дайындалат. Жаңы келишим ишке ашса, жылына өлкө бюджетине 10,500,000,000 сом түшөт. Андан тышкары ар кандай долбоорлор боюнча 3,5 миллиард сомдун түшүшү каралган. 4 миллиарддан ашыгыраак кошумча түшөт. Эмдиги жылдын эмеси боюнча, а кийинки жылдары көбөйө баштайт. Сүйлөшүүнү жүргүзүп аткан кезде эмне үчүн бизге үлүш эмес, а чыгып аткан алтындын 50% алганга мүмкүнчүлүк шарт түзгөнгө сүйлөшүүлөр жүргүзгөн жоксуңар? Биз андай накталай ала турган болсок, андан алоктордон отказ кылышыбыз керек, аны сатышыбыз керек, анын размещение кайда кылабыз? Чыгашанын төлөп беришибиз керек да, кеткен чыгашаларды төлөп беришибиз керек. Кум төргенинде 710 тонна алтын бар. Сатыбалдыев билдиргендей, андан сырткары калдыктарда 73 тонна алтын жатат. Жаңыдан түзүлгөн биргелешкен ишкана 2026 жылга чейин калдыктагыларды кошкондо 300 тонна алтын өндүрүүгө тийиш. Ал эми калган 410 тонна алтын 2026 жылдан кийин жаңы шартта Кыргызстандын кызыкчылыгы үчүн иштейт. Биз хваста хранилищени 1 долларга сатып алат экенбиз. Азаматсыңар, жасаган ишиңер жакшы алып келисиңер. Мен ийгилик каалайм силерге. Биринчиден Алтынбек Турдубаевич хваста хранилищинин ичиндеги алтынды хваста хранилище эксплуатациясы, хранениясы, рекультивациясы биргелешкен ишкананын моюнунда калат. Эл өкүлдөрү буга чейин түзүлгөн келишимдерге айыптуу чиновниктердин тагдырына да кызыкты. Баш прокурор Аида Салянова билдиргендей, 2003 жылкы келишим үчүн 12 адамга айып тагылды. Келишим боюнча өкмөттүн токтомун даярдаган эксперттер тобунун 5 мүчөсүнө мурдагы министрлер Болот Абилдаев, Курманбек Осмонов, Темирбек Акматалиев, Садриддин Жээнбеков, мурдагы өкмөт башчы Николай Танаев, мамлекеттик мүлк комитетинин мурдагы төрага орун басары Анатолий Макаров жана Кыргыз Алтындын мурдагы башчысы Камчыбек Кудайбергеновго коррупция беренеси боюнча айып тагылган. Козголгон кылмыш иштер тергелип бүтүп сотко өткөн. Курманбек Осмоновдун оорусуна байланыштуу азырынча тергөө жүргөн жок. Ал эми Макаров менен Кудайбергенов дүйнөдөн өтүп кеткенине байланыштуу аларга карата кылмыш иши токтотулган. Баш прокуратура ошондой эле Кыргызстандын кызыкчылыгына каршы келишим түзүүгө көмөктөшкөн деп мурдагы президент Аскар Акаевдин уулу Айдар Акаев жана экс-премьер-министр Николай Танаевдин кайда экенин аныктап берүүсүн өтүнүп, Орусиянын күч түзүмдөрүнө кайрылды. Ал эми кеништеп баштагандан бери экологияга 21 миллиард сом зыян келгенин экологдор айтууда. Бирок бул боюнча кылмыш иши экспертизанын жыйынтыгынан кийин гана козголорун Аида Салянова билдирди. Бурулай Сурманкулова, Батыр Зарлыков, Коомдук 1-канал.